Бул Кара Балтадагы молодой аттуу кочкор, Титаник кочкордун түздөн түз баласы. Энеси атактуу Красавица деген го, Иршат Габбастын. Атасы Титаник кочкору. Атасынын ээси бул жакта азыр Алтынбек мырза, а бул кочкордун ээси болсо Хусейн байке. Фамилияңыз кандай болчу, Хусейн байке? Исаев. Исаев Хусейн байкенин короосундабыз, Кара Балтанын ылдый тарабында. Демек, Кара Балта жамаатында биз Кара Балтада тартып чыккан кочкорлордун ичинен эң жаш производитель же болбосо асыл тукум кочкорлордун эң жашы мына ушул болду, туугандар. Бул молодой аттуу кочкор 1 жаш 8 айда, октябрь айында 2 жашка толот буюрса. Боюнун бийиктиги 97 сантиметр. Азыр эң акырында мына кечинде ушул жака келдик, туугандар. Быйыл өтө баалары, козулары өтө көп адамдар алып, популярдуулукка ээ болгон эң жаш кочкор. Балдары өтө көп тарады быйыл, туугандар. Биринчи балдары. Хусейн байке мына ушуну алган. Азыр Хусейн байкеден анча мынча сурайбыз. От него сколько ягнят получилось? Где-то 30 голов. 30 голов. Уже Ну, почти всю продали, да? Да. Кочкорчиков не осталось от него. Один остался, все. Забрали. Еще сколько еще примерно сколько будет еще будете использовать их? Ну, еще, думаю, 2 года. Как минимум. Да, как минимум 2 года. Ну, на взрослых маток, которые на дочек не буду пускать, а так на взрослых буду пускать его. Артын көрсөтүп коюңузчу, Түнөк. Кочкор по параметру он, возможно, элитный, да? Ну да, он Вот этот шерсть, экстерьер, костяк, чистота, все подходит. И курдюк, и ширина, все подходит, туугандар. И ягнят дает очень красиво. Ну, как считаете, как вам дали он ягнят? Ну, он первоклассных дал ягнят. Первый класс? Да, ну даже, может, выше, да, некоторые вообще хороших дал ягнят. Красивых. В этом году уже супер продали, да, по ценам, возможно? Дорого продал в этом году. Хорошо от него продал. Уже со скольки лет уже занимаетесь этот селекцией уже? Или Селекция больше 30, да? Как? Да, именно этими, да, больше 30. Курдючным направлением. Да. 30 жылдан бери ушу эт жана май багытындагы койлор менен селекция жүргүзүп Хусейн байке, баарыңыздар билесиздер. Буга чейин 450 койго чейин койлору көтөрүлгөн. А бул молодойдун балдары чамасында көпчүлүгү биринчи класстын козуларын бердим деп ойлойт. Негизи ушуга чейин кой караганда эң жакшы төлдү ушудан алдым деп жаманап атат. Буюрса, мунун балдары өтө жакшы тарады, молодойдун балдары деп. Алтынбек байке, сиз да алдыңыз э балдарынан? Бизде да бар. Сизде кандай болуп калды балдары? Буюрса, жакшы. Багып атасыз? Бизде бир. Кочкор производитель. Нормально. Уже цены дали, да, Хусейн байке, карабалтинские, да? Да, 35 долларов. 35 тысяч доллар за него. Я правильно услышал, да, тогда? Да. 35 миң доллар таап алды байке кара балталык кочкорду баалады. А почему не продали? Он что, как хорошо дал цену или? Ну, почему? А ягнят же от него получить же надо. А только кочкор как продали? Только кочкорчик, да. Ну, как считаете, вы уже много лет занимаетесь селекцией, он мальчик хороший бросил или как? Одинаково. Одинаково. Что ярочки, что кочкорчики. Ну и брака не было ни одного. Ни одного. Ни одного брака не было. Это Ну, так редко ну. бывает, но ни одного не было пока. Ну, конечно, я не селекционер и не овцевод, но по многому увидел, некоторые кочкорики по многому дает либо ширина, либо дает чистоту, либо дает костяк, либо дает. Другие кочкоры давали. Туугандар, эми бул кочкор негизи өзүнүн кулак баштары, сөөктөрүнүн тазалыгын козуларына жакшы берди дейт. Эми буюрса, бойлору кандай кетет, чоңдуктары кандай болот, буюрса, бир жылдан кийин көрүлө баштайт. Балдардын эң алды 5-6 айга чейин барды. Муну биринчи эки пробныйга койгон, на сизых маток поставили, да? И сизый, и желтый, черный, на всех пробовал. Все от него выходили, от разных. И все одинаково дают. Хороший. Туугандар, ну, эркектерин быйыл сатты. Негизи март, апрель, май айларында өтө көп адамдар келип алып кетти. Ошол кезде биз да угуп жаттык молодой кочкор деп, ошон үчүн өзүбүздүн списокко киргиздик. Бизди мына сопровождение кылып Алтынбек байке алып келди. Алтынбек байке, эми бир дагы бир алды артын көрсөтөсүң эми. Молодой деген кочкорду да билип коесуң эми, Хусейн байкенин кочкору деп. Атасы Красав, атасы Титаник. Титаник кочкорунун канын өзүңүздөр билесиздер. Энеси Красавица. Она чья дочка была, Красавица? Я точно не знаю. Да. Он только, ну, габбасовская матка, да? Да, это у него вышел от нее. Вы сами матку увидели? Нет, так, вживую не видел, а только на видео видел. На Матканы видео. мен көргөм. Вот Өтө видел, что жакшы матка. Талды, Алтынтек видел. Чоңбу, э? Элитная да, эң жакшы сулуу койлордун бири энеси. Атасы Титаник. Атасы Азыр бул Титаник. кочкор койдо кошулуп жүргөн экен. Арык экен. Арык, арык, ооба. Арык, ии. 1,5 месяца он ходил. 1,5 ай койдо кошулуптур. Арык экен. Без подкормки, без ничего, так ходил. Так, бул жемсиз өзү кууп жүрүптүр 1,5 ай койлорду. Кочкоросу арык мели. Кези. А когда еще поставить его? Осенью? В сентябре. В сентябре? После 10 сентября. 10-сентябрдан кийин коюлат экен. Возможно, после 10 февраля уже начнут, да? Окот? Да. На этом, на следующем. Еще осенний должны быть. Октябрьский, конец от него. Октябрь аягында дагы мындан бир партия турулат экен. Весной он 1,5 месяца он Ходил с бараном. ходил. То есть күз айында дагы бир болот. Кери эркектерин алып кетсеңиздер болот. Чамалап коюңуздар. Кара Балта дагы Хусейн Исаев десеңиздер, бүт баары тааныйт, келип кетесиздер. Биз ушу кочкорду көрсөттүк, караңгы болуп калды эми. Туура түшүнөсүздөр. Көкүрөк, костяк, чистота мощный. Возможно, уже метровый кочкор будет, да? Как считаете или как? Иншаллах. Метр должен быть. Вот. Чистота. Чистота өтө күчтүү, туугандар. Кочкор вот. Машалла. Сиз артты каратың эми. Артты карап тур эми, бүтүрөлү. Кочкорду көрдүңүздөрбү? Машалла. Молодой кочкор, эң жаш производитель кочкор Кара Балтадагы. Топ кочкорлордун катарын толуктап келе жатабыз Кара Балтада, туугандар. Мунун балдарыны на выбор уже максимум до 100 тысяч продали, да, уже в этом году. И как минимум 34. Нет, Или меньше как? 40 не было. Меньше 40? Не было. Супер, туугандар. Супер. А старика, может, что можете сказать? А старика знаменитые кочкорки, Йоба есть, еще как есть у вас? Малыш есть, потом вон у Лехи этот, который кличка не знаю его. То есть за 15 тысяч не продал, да? Да. 15 миң долларга сатпадым. И какой был, я еще забыл. У старика много вышли, да, у вас? Да. Ну, пока что самые знаменитые, пока что среди арашановод это Йоба. Да, но малыш, как этот Куаныч говорит, что тот еще лучше всех. Намного лучше. В Казахстане. Да. 18 миң долларга сатылган малыш. 18 миң долларга? Когда продал он малыша? Былтыр Ишат байкелер саткан. Старик умер, да? Нет, зачем? Он тоже у Куаныча. А, нет. Тот висяк умер, да? Я Висяк, перепутал. Висяк, висяка тоже использовали. Да. Висяктан да балдары болду, туугандар. Эми молодой калат экен, минимум 2 жыл иштетилет экен. Старик деген кочкорду уккан болсоңуздар керек. Хусейн байке өзү көп колдонгон. Вы старика купили от Харсана, да? Да. Харсан байке, от Харсан байкеден алган. Кыскасы, этот старик чей линия был? Этого корабля. Корабля, близкий кровь. Да. Внук. Внук, прямой внук корабля был. Дочка корабля. Ну, бул дагы, туугандар, Титаниктин баласы. Титаник дагы Широкийге такалат, э? Титаник Виконттун баласы, Виконт Широкийдин баласы. Широкий корабльдин небереси. Акыры аягы ошого барып такалат экен. Корабльдан кийин Широкий өзүнчө линия болуп чыкты, кыйын болуп. То есть Широкийден Виконт отдельный линия болуп кетти, э? Бөлүнүп чыгып, андан Титаник өзүнчө линия кетип атат. Ну, молодой в этом году свою линию начал. Теперь на следующий год посмотрим, да? Да. На следующий год видно будет. Уже бүт баары билинет, туугандар. Ну, пока мне нравится. Всё. То, что он дал. Туугандар, быйыл төлүнү мага жакты дейт өзү. Эми буюрса, кочкорду да көрө жатабыз. Жаш кочкор 2-3 жыл аралыгында дагы көп өзгөрөт, буюрса, 4 жашка чейин, 2 жылдан ашык. 4 жашынан ушул кочкорду көрүп калабыз, туугандар. Только бул короодо производитель болуп иштейт, и все. Ну как, на выставку планируете или как? Нет. Только производителем станет он. Мне я продавать не хочу. Я знаю, что он из себя представляет, что дает, я знаю. Ну, по экстерьеру он очень вот это не сильно широкий, но вот этот ровный, да, спина? Да, он еще худой. Если жирный будет, он в два раза шире будет. Он был шире, по крайней мере. Он просто без подкорма, без ничего. Я специально его полтора месяца, чтобы у него развитие Хорошо было работал. Хорошее, да, дыхание, чтобы потом выпустить, он не остановился, чтобы работал хорошо. Даже если продать, можно в отару пускать там на 100 голов, и будет ходить, покрывать, ничего с ним не будет. Выносливый. Да, он сейчас в очень хорошем физическом состоянии дейт го байке. Анда эмесе видео жыйынтыктайбыз. Ушу жаш кочкорду да көздүн астына кызып, ошо молодой деген Хусейн байкенин кочкорун эсептеп калсаңыздар болот. Но башка жакта анча мынча молодой деген кочкор бар. Алмаштырып албаш үчүн Хусейн байкенин молодой деп билип калсаңыздар болот.